Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор. Биз Өзгөн тарапка келдик, достор. Бүгүнкү чыгарылыш, бүгүнкү биздин жаңы көрсөтүү жаңы аттар менен Мырзакедебиз. Мырзакедеги Актилек экенин аттары чыгат, туугандар. Актилек экенин аттары, иниси Бакыт көрсөтөт. Бүгүнкү көрсөтүүдө чоң аттарды көрөт экенбиз. Ушул кара кашка бир ат менен бул жакта күрөң аттын маалыматын айтабыз, достор. Анда бул чоң аттын мүнөздөмөсүн ала берели. Баасы өтө жакшы коюлат экен, туугандар. Баасын айтып, маалыматты берип, аттын кандай экенин алдыда көрөсүздөр. Бакыт, ассалому алейкум. Валейкум ассалам. Кандай, жакшысыңбы, Бакыт? Жакшы. Өзүң Ден соолугуң кандай? жакшыбы? Жакшыбы? Бүгүн Актилек экен аттары чыгат экен да. Ооба, эки аты чыгат. Өзү Өз иштери менен кол бошобой калды. Болбосо ушул жерде чаңытып көргөзмөк азыр, а? Ооба, өзү көргөзмөк да. Анда мына кара кашкасы боюнча маалымат берсең. Бул Кара кара кашка. кашка ушул жердин эле аты. Өзгөндүн эле аты. Ооба, Өзгөндүн эле аты. Жашы 5 асый. Жашы 5 асы, 8 жаш. 8 жаш. Ат ушул жерде чабылып жүргөн аттардан. Чабылып эле жүргөн. Чабылып жүргөн аттардан. Ооба. Быйыл үйүрдөн келип, кичине туруп калып, кечээ такалаттык. А, кечээ жаңы эле такалган. Ооба, кечээ жаңы такалаттык. 3-4 күн эле болду басканыначы. Үйүрдөн Онда келген. азыр совсем суут деген жок экен болот да. Жок. Дагы бир кичине бастырыш керек буну. Бастырыш керек. Ооба. Улагы Улагы негизи жакшыбы? Любой жерге салып ала берсин. Салып ала берсин. Ооба, кудай кааласа, өтө жакшы улагы. Бою 70ке барбайт экен, а? Жок, 70 чыкпайт, 65ке өлчөп ала берсин. 65ке өлчөп ала берсин. Сыны жагынан жакшы. Эми Сыпаты бүт жагы жайында аттын. Бул аттын немеси кандай? Кара байыр эмес, а? Жок, кара байыр эле бул. А, кара байыр эле Ооба. атпы? Өзүбүздүн эле, ушул жердин эле аты. Местныйдан эле. Местный эле, а. Чуркаганда жүгүргөнү, немеси кандай? Өтө Тездиги? жеңил. Кичине чаап чаап көрсөтөбүз азыр. Пейли дагы өтө жоош. Пейли жоош. Такшалып калган улакты палбандар чапканбы бул ат менен? Бул атты бир аксакалдан алдым. Кичине зарыгып калып, анан сатып атам, балам деп, пайдаланып алгыла деп берди мунучу. Тааныш эле абаларын Ооба. алыпсың да. Кичине акча керек болуп калган экен. Дени тазабы? Бүт текшерип ала берсин. Текшерип ала берсин. Ооба, буту болун, ичип жешин. Чыңгыз, бир Баардыгы жайында. неме болуп койбойсуңбу, а? Кыска аралыкка чуркат. Өзү мындай чоң көрүнгөнү менен өтө жеңил ат. Жеңил чуркайт экен бирок. Ооба. Айдачы дагы. Күлүк. Болду. Туяктарын жакындатып коелу, а, бир, а? Ооба, казыктарын көрсөт. Казыктарын көрсөтөлү. Кайманат койбодуңбу, Бакыт? Жок, койбодум, кара кашка деп эле. Кара кашка эле. Так. Мына, достор, алдыңкы оң туягы ушундай ак туяк экен. Туяктарынын немесинде шишик жок, а? Ооба. Таза. Бар жогу таза. Бар жогу таза. Жегендери кандай экен, Бакыт? Жеген ичкендери да жакшы аябай. Аябай жакшыбы? Ооба. Бирок чоң ат экен да бул ат. Кышы менен улакка чаап, жазында үйүргө коюп, кулун алам дей турган ат да бул. Өзүнүн бээлерин, значит, бо неме кылыптыр да? Ооба, Токтотуп. үйүрдө токтотуп, үйүрдө жүрүп келиптир быйыл. Баасы канча болот, Бакыт? Бакыт эке өтө жеңил эле койчу эле. Ошо жөндүрак бер, жөндүрак эле. 250 000 баасы. 250 000 сом. Ооба. Мына, достор, кара кашка 250 000 сом. Жылоолорун көрсөт, Жылоолорун заборлорго салып көрсөтүп койгум. Каккан жерге барат. Каккан жерге кудай кааласа барат. Болду, болот. 250 дедиңби? 250 000 жөндү эле койдум. Жакшы эле коюпсуң онда, өтө. Ооба, мындай. Ала турган кылып. Ала турган кылып эле койдум. Алган Ооба. адам рахмат айтат да. Алган адам дагы баракет тапсын деген, а? А, Биринчи номердеги ушул ат. Бир жылоолатып кое берип койчу бияка. Ак тилекеден чыкты, туугандар. Оозу деле жумшак экен, а? Оозу да элпек, жумшак. Оозу элпек экен. Анда кийинки күрөңдү көргөзбөйлүбү, а? Ооба, кийинкини Кийинки көрсөтөйүн. күрөңдү көрсөтөлү. Туугандар, экранга баардыгын жазып койдум. Жактыргандар чалып сүйлөшүңүздөр. Биринчи номердеги ат ушул ат болду. Мына, достор, кийинки күрөң кашка дагы алдыңыздарга чыкты. Бакыт, бул аттын мүнөздөмөсүн айта берсең эми. Бул Жакшы атпы бул дагы? Өтө сонун ат бул дагы. Бул качандан бери кароодо турат өзүңөрдүн? Бул бир ай болуп калды почти. Бир айдан бери, э? Ооба, өтө семиз келген, кичине минип жышып, өзүнө келип калды кичине. Анда маалымат Жайы бере менен берчи. Курукта турган экен булчу. Кубазыкта экен. Кубазыкта экен эле, эми өзүнө келип, кичине жеңилдеп калды. Улагына келип чаап көрө берсин, текшерип. Эртең, кудай кааласа, мына жерде айылда улак бар экен. Каалоочулар келип салып, бир салып Чаап көрүп ала берсин десең, э? Көрүп ала берсин. Жеңил ат? Ат өтө жеңил. Өтө жеңил. Күрөң кашка. Бул дагы кыргыз жылкыдан экен, э? Ооба, өзүбүздүн эле. Өзү таги түгү мындай сураштырдыңбы, аттын таги теги кандай түгү экен? Ушу өзгөндүкү эле. Өзгөндүн эле аты? Караштуу эле жердики. Буту колу таза. Буту колу таза. Жашы кандай? Жашы 3 асый. 3 асый, 6 жаш экен, э? Бою? Бою 1.60. 1.60. Мына, достор, 3 асый. Бул бир эки жолу өзүң улакка салдыңбы же салбадыңбы? Жок, салбадым. Муну Салбадың. только кичине суутуп эле эми салып көрөбүз. Күндө басып атат. Күндө басып атат. Бунун улагында өтө жакшы деп беришти. Улагыбы, а? Жеңилдигичи? Жеңилдиги аны чаап көр, чаап көрсөткүн, Чыңгыз. Мына бээлер Чаап. өтүп кетсин, а. Айдачы ана. Мына, туугандар, күрөң кашканын чуркаганын көрүп коелу. Бул жеңил турбайбы, а? Жеңил, жеңил, өтө Жеңил ат күлүк. экен. Бияка өткөрчү. Мына узун узун чабып көрсөт дегендер үчүн атты чабалы, атты көрсөтөлү. Мына кетти. Күбөлөнгөндөн кийин Бул өтө оозу жакшы. жумшак эле окшойт, а? Оозуга жумшак. Оозу жумшак экен. Үстү толобу аттын? Үстүлөрүн тартып көрсөт, Замир, үстүлөрү да өтө сонун. Үстүлөрүн көрсөтүп коелу бир. Кудай кааласа, туугандар, мына аттын жакшылары, баалары дагы жөндүлөрү алдыңыздарга чыкты. Ак тилек экен аттар экен. Бирөөсү кара, бирөөсү күрөң. Бирөөсү кара, бирөөсү күрөң. Мына туяктарын жакындан тартайын. Жегендери жакшы, а? Дегендери өтө жакшы. Сыртынан эле көрүнүп турат го, жоондуктары. Атта айып жок. Атта айып жок. Мына үстүлөрүн көрүңүздөр. Чудачы. Шудачы. Бунун баасы кандай болот, Бакыт? Бунун баасын деле ошо 250 000. Экөөнүкү бир баада. Экөөнү бир эле баага койдум. Жооштугуна жооп бересиң, э? Жооп берем, жооштуктарына, баскан тургандарына, бүт жагы жайында аттардынчы. Улагын эртеге, кудай кааласа, келип чаап көрүп ала берсе болот экен. Ооба, каалоочулар болсо келип Чаап көрүшсүн салып десең, көрүп, э? чаап көрө берсин. Андыктан, туугандар, мен эки номерди экранга жазып койдум. Бааларын айтып койдук. Күрөң кашка менен кара кашка Мырзакеде сатууга чыкты. Бакыт, анда соодаңарга береке болсун. Баптыр, рахмат, сага Жакшы да аттар ишиңе экен. ийгилик. Рахмат. Бааларын да өтө сонун койдуңар. Ооба, эл дагы Пайдалансын. пайдалансын. Жакшы. Мына, достор, базарыңарда берсин. Кимге буйруса дагы, туугандар, насип кылсын. Аман болуңуздар.